Урматтуу Кыргызстандын айымдары, сиздерди Ысык Көл, Нарын регионалдык башкармалыгынын атынан 8-март аялдардын эл аралык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жаз менен кошо кирип келген бул майрамды баарыбыз кубануу менен белгилейбиз. Үй бүлө очогун сактоочулары болгон кымбаттуу апаларга бизге өмүр бергени үчүн терең таазим кылып, аял заттын талыкпас эмгегине, чыдамкайлыгына чын жүрөктөн ыраазычылык сөздөрдү айтабыз. Сиздерге Ысык Көлдөй тереңдикти, Ала Тоодой бийиктикти, ак куудай сулуулукту, арчадай узун өмүрдү кааламакчыбыз. Урматтуу айымдар, сиздерди Чүй областтык региондун жетекчиси мен, Кадырали Тойчубек Канаевич, жаз менен кошо кирип, жарышып кирип келе жаткан 8-март эл аралык айымдар күнү менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Урматтуу энелер, апалар, эже карындаштар, силер бизге өмүр тартууладыңар, өмүр тартуулап келатасыңар. Силерге чын ден соолук, узак өмүр, жашоодо бактылуу болуңуздарды чын жүрөгүбүздөн каалап кетмекчибиз. Силерге бир эле бул 8-март күнү гана майрам эмес, силер үчүн ар бир өткөн күн майрам болуш керек. Силердин коомубуздагы ээлеген ордуңар эбегейсиз өтө чоң. Силер бизге өмүр тартуулаган менен эмес чектелбестен, силер ошондой эле коомубузда мамлекетибиздин өнүгүп кетишине дагы чоң салым кошуп келатасыңар. Мындан дары талыкпай эмгектенип, жаштарыбызды эмгекке үгүттөп, тарбиялап, мындан дары тарбиялап берет деп силерге чоң үмүт кылып ишенебиз. Урматтуу айымдар, сиздерди 8-март эл аралык айымдар күнү менен Баткен регионалдык башкармалыгынын атынан куттуктаймын. Баарыңыздарга өңү өчкүс бакытты, таштай бекем, темирдей курч ден соолукту, айгүл гүлүндөй сулуулукту, жашоонун маңызы болгон үй бүлөлүк шаттыкты, узун өмүр, бакубат жашоону каалайм. Аял эне, аял жар, аял дүйнөдө теңешсиз асыл жан деп бекеринен айтылбаса керек. Бар болуңуздар, биздин урматтуу кыргыз айымдары! Урматтуу айымдар, сиздерди келе жаткан 8-март майрамыңыздар менен Ош, Жалал Абад регионалдык башкармалыгынын атынан куттуктаймын. Баарыңыздарга сары челектей кооз, өңү өчкүс бакытты, Сулайман тоодой бийик, темирдей курч ден соолукту, жашоонун эң кызыктуу, эң маанилүүсү жана маңызы болгон үй бүлөлүк шаттыкты, узун өмүр, бакубат жашоону каалаймын. Аял жылмайса, аалам жылмаят дегендей, сиздер жан дүйнөңүздөр менен ааламды багындырып, жакшылыкка үндөп, албан албан иштерге шык дем берип келесиздер. Урматтуу кыргыз айымдары, бар болуңуздар! 8-март күнү неге көңүл жайдары ал? Анткени ушул күн биздин министрликтин айымдарыбыздын. Куттуу болсун жаз майрамы мартыңар! Кубанткан майрамыңыз чексиз болуп, кубана куттуктайбыз ташып толуп. Ден соолук, узун өмүр сизге самат турабыз биз жакшылыктын баарын каалап. Урматтуу айымдарыбыз, 8-март майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Урматтуу биздин сүйүктүү айымдар, сиздерди жаз менен чогуу кирип келген бүгүнкү 8-март эл аралык айымдар күнү менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Аял кишилер бул биздин жаныбыздын жарымы, жүрөгүбүздүн жарыгы, жашообуздун жаннаты болуп саналгандыктан, бизди бул жарыктыкка алып келген жана бул адамзатын уланткан жана бул дүйнөнү сактаган бул бир гана сиздерсиздер. Сиздерге арнап бүт эмгектерибиз жана чыгармачылык жаратмандыктардын баардыгы сиздерге арналат. Бейиш эненин таманындай дегендей, бүгүнкү эл аралык айымдар күнү менен баардык апаларыбызды, эжелерибизди, карындаштарыбызды куттуктап, аларга каалоорубуз бул чың ден соолук, ийгилик жана үй бүлөлүк бакытты каалайбыз. Биздин Жаратылыш ресурстар, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Талас регионалдык башкармалыгынын атынан ыр белекти тартуулап коюуга уруксат этиңиздер. Жамгыр төгөт айланага, сезимдер калган өңдү айталада. Алыста жалгыз калган ак куусум ау, өзүңсүз кыйын турай, өзүңсүз кыйын турай бул жалганда. Учса да канаттуулар эки экиден, учууга канатым жок сен издеген. Жашоомдо канча жылдар өтсө дагы, үмүт бар жолугуугай, үмүт бар жолугуугай сени менен. Элесиң калса менде кылымдарга, унутпайм, жүрөгүмдө сезим барда. Кайгырып, кусаланып жүрсөм дагы, мен сага арзу айтам, мен сизге арзу айтам ырларымда. Жашоомдо канча күндөр өтсө дагы, өзүңө арзу айтам, айымдар, арзу айтам ырларымда, ырларымда.